Assalamu alaikum ardактуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, жалпы Тескабар каналынын көрүүчүлөрү. Саламатсыздарбы? Биз сиздерге Кызылкыя шаарынан ысык салам айтабыз. Азыр Кызылкыядабыз. Кызылкыядагы трассанын жээгиндеги Манас айлампасына жакын жерде, же болбосо Кызылкыянын Борбордук базарына жакын жерде турабыз, туугандар. Бүгүн сиздерге Тескабар каналынын бул чыгарылышында Кызылкыянын Борбордук базарына же Борбордук мечитине жакын жерге Армада курулуш компаниясы көп кабаттуу үй куруп жатат экен. Тетиге маңдайда турат, көрүп турасыздар. Мансарт 6 кабаттуу үйдө куруп жатыптыр. Ал жердеги квартиралардын баасы канчадан болуп жатат экен? Канча бөлмөлүү квартиралар бар? Бүт баарын сурап чыгабыз. Бир катар көрүп чыгалы, назар салып туруңуздар. Kulak töşöp durunuzlar. Biz an üçün mına bul sol taraftagı Borбордук мечиттин arkasındagı uşul köçö menen tüz bara berебиz. Bizdi күтүп атат. Көрдүңүздөрбү? Кызылкыядагы жаңы курулуп жаткан элитный дом Борбордук мечиттин эле arkasında жайгашыптыр. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Армада курулуштун генеральный директору Султан агабыз бул жерде. Азыр маалымат берем деп даяр турган жага. Ассаламу алейкум. Ассалам. Кандайсыз? Жакшы, өзүң кандайсың? Иштеп атасыздарбы? Денсаулык жакшыбы? Жакшы. Бул домду кыйлак көтөрүп коюпсуздар, а? Жалпы канча? 5-кабат бүттүбү? 5-кабат бүттү. Негизи канча кабат болот проект боюнча? 5 этаж мансарты менен 6 болуп калат да. 6 этаж. Канча блок? 2 блок. Ушундай. Сыга наркы тарабына дагы бир ушундай блок түшөт. 2 блок катар түшөт экен да? Катар түшөт. Анда баштадык. Жакшы. Асты тарабы каяк болот? Подъезд каягында? Подъезд бул тарабында. Нар жагында болот, да? Нар тарабында. Нар жагында болот экен, демек ошол. Бул арт тарабы. Мына бул Армада сода борбор, Армада сода борбору. Ошонун эле аркасында жайгашыптыр, да? Ооба. Жакшы. Демек 2 блок куруп атасыздар. Канча квартира бар бул жерде? Жалпы? Жалпы 72 квартира бар. 2 блокто да? 2 блокто биригип. 2 блокто 72 квартира бар. Канча бөлмөлүү квартиралар болот эми? 1, 2, 3 бөлмөлүү. 1, 2, 3 бөлмөлүү квартиралар. Алардын квадраттары ар түрдүү болобу? Мисалы, бир бөлмөлүүдөн бир 2-3 вариант, 2 бөлмөлүүдөн 2-3 вариант дегендей. Бир бөлмөлүүдөн 3 варианты бар. 2 бөлмөлүүдөн 1 эле. Бир эле вариант бар. 3 бөлмөлүүдөнчү? 3 бөлмөлүүдөн да бир эле варианты бар. Бир эле варианты бар. Бул экинчи блокту да баштапсыздар го? Бул экинчи блокту баштадык, уже котловандарын казып, бул подушкасын куйдук. Падушкасы куюлуптур. Бул эми астыңкы падушкадан жогору көтөрүлө турган тумбалар экен, а? Тумбалар. Уже бул азыр мына жерине подвал курабыз азыр. Подвал. Асты кандай болот? Жөн эле подвал болобу же подземный паркинг болобу? Парковка болобу? Биз жөнөкөй эле подвал болот, эми складный. Складный. Аны да ижарага бересиздерби же? Ижарага берилет. Ижарага берилет. Жалпы канча соток жерге куруп атасыздар 2 домду? Жалпы где-то 30 сотиктеги жерге курулуп атат. 30 сотокко жакын жер, а? Демек сиз айткандай, ар бир домдун асты жагы тиги жагында болот. Тиги курулуш материалдары турат го? Ошол жагы. Парковкасы да ошол жак болот. Парковкасы дагы домдун асты жагында болот. Детская площадкачы? Детский площадка тиги домдун каптал жагында да болот. Нар жагында болот экен да? Нар тарабында, жакшы. Базар мына ал жакта беле? Базар өйдө жагында. Базарга жакын жакшы болот экен, а? Кирип чыгып картошка, майда чүйдө сатып алып кире бергенге? Ооба. Жакшы болот экен да. Бул жагы Армада сода борбор, Армада торговый центр, бул арт жагынан кирет. Ушул жагынан да кирип чыкса болобу? Армадага. Армада жагы. Жакшы экен да. Сода борборуна дагы кечке чейин кирип чыга берсе болот экен. Сиздин колуңузда адашпасам бул жаңы курулуп жаткан Армада курулуштун жаңы туракча комплексинин маалымат баракчасы турат окшойт. Же технический проектси бир катар көрүп таанышалы. Кандай планировкадагы квартиралар бар, бир көрөлү, Кана сырткы фасадтарынын сүрөттөрү барбы? Сырткы фасады мына. Жакшы турбайбы? Арт жагынан ушундай көрүнүшү. Ооба. Аркасынан көрүнүшү ушул проект боюнча. Тетиги үстүңкүсү мансарт. Мансарт, үстүңкүсү мына мансарты.
Bunun домдун сырткы фасадын эмне менен жасайсыздар? Эмне менен кооздойсуздар? Сырткы фасадын буюрса дождик деп коет, дождиктен жасайсыздар. Жасай алабыз. Дождик менен, Ооба. Жакшы. Канча подъезд? Эки бул эмеде блокто бир подъезд, экинчисиде экинчи блогу эки болуп иштейт да. Эки блокто эки подъезд болот экен да, демек, Ооба. Курулуш материалдары кандай болуп атат? Мисалы, жергиликтүү өндүрүштөгү кирпичтерди колдонуп атасыздар. Жергиликтүү бетонду алып атасыздар. Маркасы эме? Маркасы бизде 350 маркасында Кызыл Кыят цемент заводунан алынган цементтер. Бетон. Жакшы. Демек Кызыл Кыяныкы мындай ишеничтүү. Арматуралар кандай? Российский? Арматуралары бүт Россиядан алып келинген арматуралар. Арматуралар. Курулуш материалдары, арматуралар жетиштүүбү? Жетиштүү буйруса. Качан бүтүрүп ремонтко бересиздер? Буйруса ушул жылдын аягына бүтүрөбүз. Ушул жылдын аягына чейин экинчи блокту да бүтүрүп? Экинчи блокту да бүтүрүп, элге ремонтко тапшыра бересиз. Тапшыра беребиз ремонтко. Метр квадраты канчадан? Метр квадраты биздин өзүбүздүн кыргыз эле сомго 32 000 сомдон. 32 000 сомдон. 1 метр квадрат, 1 метр квадрат, ооба. Бартери барбы, жокпу? Бартерлер да бар. Если шаардын ичинен жерлер болсо, анан машина сыяктуу. Шаардан квартира, жер үйлөр болуп калса? Квартиралар болсо деле боло берет. Жер үйлөр деле болсо болот. Мындай көрөсүздөр вариантын сунуштаса, жерин же квартирасын, машинасын, анан аны кандай баа менен аласыздар? Базар баасындабы же мындай арзаныраак? Базарга салабыз, эми келишим баада. Келишим баада боло берет. Боло берет, ооба. Алмаштыруу жолдору деле боло берет. Рассрочкасычы, бөлүп төлөөсү канча айга? Первоначально 30% бериш керек биринчи, анан калганын 24 айга бөлүп беребиз. 24 айга? Ооба. Первоначальный взнос, биринчи төлөм 30% экен. 30%ын төлөйсүздөр, калган 70%ын сиздерге 24 айга, тактап айтканда 2 жылга бөлүп төлөөгө мүмкүнчүлүк берет экен. 2 жылда калганын төлөп бүтөсүздөр. 5%, а? 5%. Проценти жок. Проценти жок. Терезелерди коюп атат экенсиздер, а уже? Уже терезелерин коюп бүтөйүн деп калдык мына. Терезелерин коюп бүтөйүн деп калыптыр. Акыркы этаж калды да. Акыркы этаж калыптыр. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Көрүп атасыздарбы? Мына ушул домдун тургуну болуңуздар эми. Күч жетсе, мүмкүнчүлүк болсо, акча жетсе, 1 бөлмөлүү, андан көп болсо 2 бөлмөлүү, андан көп болсо 3 бөлмөлүү квартираларды сатып алсаңыздар болот экен. Квартиралардын планировкасын сиз кирип эле бир көрсөтүп бериңчи, курулушка кирип көрбөйлү. Мен көрсөтүп берейин, а? Көрсөтүп бериңизчи. 32 000 сомдон экен да? 32 000ден. 1 метр квадрат. 1 метр квадрат 32 000 сомдон. Мисалы, 1 бөлмөлүү квартиралар квадратурасы канча квадраттар болот? 1 бөлмөлүүдө 3 варианты бар, 47, 39, 52 квадраттуулар бар. 3 вариант. 3 варианты бар. 3 варианты бар. Буягында жер кенен экен, а? Бул жагы парковка. Парковка болот. Унааларын коюп. Дальше наркы тарабы детский площадка болот. Детский площадка болот. Тиги төр жагы, а? Төр жагы. Жакшы экен да. Унаа коюучу аянты дагы кенен экен. Көрдүңүздөрбү? Эгерде бул жерде жашай турган болсоңуздар, унаңыздарды алып келип коюп коесуздар дагы, жанында беседкалар болот. Анан ичкери кирип кете бересиздер. Жашай бересиздер. Мына көрүп турасыздарбы? Домдун, үйдүн күн чыгыш тарабынан, короосунан көрүнүшү. Монолиттерин жакшы куюпсуздар. Жакшы болуптур. Курулуш нормалары өз нугунда эле кетип атабы? Бүт проекттегиндей болуп атат. Проекттегидей болуп атат. Жакшы. Куйган бетондорду лабораториядан утуру өткөрүп атасыздар? Бүт баарын лабораториядан өткөрүп келебиз. Өткөрүп келип атасыз. Арматураларын, бетонну, кирпичин дагы алып барып, лабораториядан өткөрүп текшерип келебиз. Текшерип келип атасыздар. Кана жүрүңүз. Көрөлүчү. 1 бөлмөлүү квартирадан бирөөнү көрсөтүң. 2ден 1ди, 3дөн 1ди көрсөтүң, а? Кана кире береличи. Кана бисмиллахиррахманиррахим. Биринчи этаждан эле көрсөтөсүзбү? 2ге чыгайлыкпы? 2ге чыгайлы. Биринчи кабатка кирдик. Азыр эми экинчи кабатка чыгабыз, туугандар. Экинчи кабаттан дагы 1, 2, 3 бөлмөлүү батирлерди көрсөтөбүз. Кызыл Кыяда өнүп жатат, туугандар. Бисмиллахиррахманиррахим. Бишкекте, Ошто, Жалал Абадта көп кабаттуу үйлөр катар-катар курулуп жатат го.
эми Кызылкыя өнүгө баштады. Кызылкыя шаары негизи эл көп, элитный шаарлардын бири. Бисмиллахиррахманиррахим. Канча бөлмөлүү квартира? Бул бир бөлмөлүү квартира. Квадраты 47 квадрат. 47 квадрат метр. Бул жагында? Аха. Бул жагында спальня. Бул спальня болот. Спальня болот, Эми шыбакты баштайт экен, буюрса? Шыбакты башталат буюрса. Азыр терезелерди коюп атабыз. Терезе коюлуп тур. Терезелерди коюп бүткөндөн кийин анан шыбагын баштайбыз. Подоконниги коюлуп тур. Анан шыбагы башталат экен. Демек бул спальня, кухнясы, холу кайсы жагы болот? Кухня менен хол экөө бир. Ушул жагы жайгашылган, мына жеринде кухня менен хол. Кухня менен хол. Бул бир комната квартиранын. Бул жагында балкон. Балкону да барбы? Балкон ичинде ичи делине. Султан байке. Бул балкон жакка кухняны көчүрүп чыгып, мына жагын өзүнчө бир комната кылып койсо болот экен, детский. Мына жерден өзүнчө бир эшик ачып, бу ягынан өзүнчө бир эшик ачып, мына ортодон тоссо, бул жагы өзүнчө бир комната болуп калат экен да. Переделка кылса болот экен. Переделка кылса болот. Переделка кылса болот биздечи. Бу монолитте тумбаларда турат бул. Тиги перегородкаларыны өзгөртсө болот. Өзгөртүп алса болот өзүнүн эгелери. Боло берет экен. Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Панораманы мен силерге көрсөтүп коеюн. Негизгиси мечиттин жанында, Ош Баткен трассасынын жээгинде, жогорку жагы базардын, торговый центрдин жанында. Аябай жакшы жерде жайгашыптыр. Мага жакты. Так, 2 бөлмөлүү квартира көрсөтүңчү. Бирди көрдүк. Каягынан көрсөтөбүз? Бул жакка кирелик. 2 бөлмө, мына 2 тарабында дагы, бул жагында да бар, коридордун. Бул жагында дагы бар. 2 жагында тең. Бул жагын көрсөтөлүк, Ушул жагына кире берели. Кана. Бул жакка кирет экенбиз. Бир аз караңгыраак болгону менен, туугандар, азыр көргөнгө мүмкүнчүлүк болот. Бисмиллахиррахманиррахим. Кирип келдим. Бир 2 бөлмөлүү квартира бул. Не комнатасы? Детский. Детская спальня комнатасы. Так, коридорда кенен экен. Бул жагы? Бул кухнясы. Кухнясы. Тиги жагында балкон да бар экен, Балкон да бар. Балкону? Залга чыгып, балконго чыгып кетсе болот. Балконго. Жакшы. Бул жагы зал. Зал, балкон өз-өзүнчө экен, Балкон өз-өзүнчө. Нар жагы да ачык турбайбы, Ал жагы открытый болот да, барьери менен. Бул жагында пластик менен тособуз бул жагында. Тососуздар. Бирок наркы сырткы жагы барьердин үстү ачык эле болот. Ачык эле болот бул үчүн. Кийин кааласа тосуп алса болсо керек. Кааласа тосуп алат. Жакшы экен. Бул 2 комната квартира болду. 2 комнаталуу. 2 комнатанын душ ваннасы, душ туалети. Душ туалети 2 бөлөк. Туалет отдельный, ваннасы отдельный. Тетиги сол жактагыларбы? Сол жагы ваннасы. Караңгы болуп атат, көрүнөбү экен, көрүнбөйбү? Көрүнүп эле атат. Бул жагы ваннасы болот, Бул жагы ваннасы, Нар жагычы? Бул жагы туалет. Туалет, Мына, ички жатканасы болот экен да. Бул канча квадрат чыгат? Бул квартира өзү 68 квадрат чыгат. 68 метр квадрат чыгат экен да. 2 комнаталуу. 68 метр квадратты 68ди 32 миңге көбөйтүңүздөр, канча чыгар экен? Жалпы сумма канча болор экен? Канча чыгар экен? Бир расчет алыңыздар. Эми 3 бөлмөлүүдөн бирөөнү көрүп коелу. Бул жакка бөлмөлүүгө кирелик эми. 3 бөлмөлүү бул жакта экен, Мына. Так. Бул жагында бир спальня бар. Бир спальня бар, так. Бир спальня. Дальше. Экинчи эшиктен. Бул дагы бир спальня болот. Бул дагы бир спальня. Детский да. Детский. Так, дальше. Үчүнчүсүчү? Бул жагы кухня. Кухнясы болот. Кухнясы дагы чоң. Жакшы экен. Кухня менен наракта балконго, залга да айланып чыкса болот экен, Зал менен экөө 2 балкондун экөөсү туташ. Жакшы. Балкондун. Жакшы экен. Мына кирпичти калтырып уруп атыптыр. Бул жагы зал. Зал болот, Жакшы. Мына бул домдун нар жагында эмне базары бар эле? Жыгач базар бар беле? Жыгач базар бар бул тарабында. Бул жагында. Бул ооба. Жакшы. Жыгач базар. Мен бул жагындагы көрсөтүп коеюнчу сиздерге. Туугандар, мына жыгач базар, цемент базар, бүт курулуш материалдары. Буяктан түз чыксаңыздар, партнер нефть заправкасы трассага чыгасыздар. Бул жагынан дагы унаа менен кирип чыга берсе болот, Болот. Жакшы. Болот, Султан мырза. Эми сыртка чыгалы. Мен жыйынтыктайм буюрса. Сиз 3 квартираны 3 вариантты көрсөтүп бердиңиз. Аябай жакшы маалымат бердиңиз. Квартира негизи азыр ала турган заман. Квартира алып коюш керек, ар бир үй бүлө. Алып койсо бала чакага, жашаганга, үй бүлөгө аябай жакшы болот. Так,
Bunu эми 2021 жылдын аягына чейин бүтүрүп беребиз деп атасыздар, а? 2021 жылдын аягына бүтүрүп, уже элдерге тапшырабыз. Элдер анан стройка ремонтторун баштайт буйрусачы. Ремонтторун баштай берет буйрса. Мына. Биз чыктык туугандар, баарын көрсөттүк. Эми базардан сырткары, жакын жерде, мечиттен сырткары дагы кандай объектилер жакын экендигин Султан агабыздан сурайлы. Султан ага, жакын жерде мектеп барбы? Эгерде бул жерде жашай турган болсок, бала чакабыз, балдарыбыз мектепке барып келиши керек болот да. Жакын жерде мектеп барбы? Бар, мектеп бар. Бул жакта экинчи мектеп бар. Шаардын орто мектеби. А базардын өйдө тарабында 4-чү мектеп бар. Где-то жакындыгы где-то 500 метр, 1 километрге жетпейт. Бала чака пешком барып келе берет. Бала чака пешком барып келе берет. Жакшы экен. Больница жакынбы? Больница жакын. Больницадагы где-то 1,5 километр. Базардын ар жагында бар, Базардын өйдө жагында бар эле жайгашкан шаарда. Жакшы. Сизге ыраазычылык билдирем. Демек 32 миң сомдон 1 метр квадратын сиздерден сатып алсак болот. Рассрочкасы 24 ай. Первоначальный төлөмү, биринчи төлөм 30%. 2021 жылдын аягына чейин бүтөт. Бүтөт буйруса, Кудай кааласа. Ушундай. Обмен вариантын сүйлөшө беребиз. Сизге ийгилик, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Иш убактысы бүтсө дагы жумушта экенсиз, ишти катыра бериңиз. Менимче белгиленген мөөнөттөн эртерээк бүтүрүп, анан тапшырып бересиз го деген үмүттөмүн. Аман болуңуз. Биз кайттык. Ошко кайтышыбыз керек. Алыңыздар, туугандар. Мына ушул курулуш компаниясынын жаңы курган көп кабаттуу үйүнөн квартираларды алыңыздар. Жаңы квартирада жыргап жашаңыздар. Насип кылсын. Көрүшкөнчө.